Саламатсыздарбы, урматтуу адабият ишкубуздары. Алымкул Үсенбаевдин вариантындагы Сарынжы бөкөй кенже эпосын тааныштырууну улантабыз. 30 күнү ойнотуп, 40 нөөкөрдүн баштыгы кыйбат бермет сулууну, 40 күнү үлпөт тойлотуп, 6 бакан курдуруп, алыскы менен жакынга ак берметти береттеп, ашырып тоюн дүн кылып, эл ичинде усталар эсеп менен жыйдырып, жалгызыма жарак деп, ак албарс кылыч кылдырып, жүз ачкычты салдырып, алтын жагдан түрдөнтүп, көрүүгө кооз болсун деп, көк шалы оюп салдырып, арткан септин көлүгүн алтымыштай нар кылып, кереге кабы келишкен элдин баарысы Карача хандын бермети калды жакын жөнөйт салтанатын көрүшкөн. 60 төөгө сеп жүктөп, аземдеп септе көп жүктөп, ак берметтин өзүнө тегереги кундуздан, күмүштөн купа орнотуп, сүрөтүн алган жылдыздан. Ашырдым деп Карача атагы бар эл кыргыздан. 70 төөгө сеп жүктөп, жерде кашка жоргону асем менен токутуп, жеңелери жетелеп, ак берметтин атошол, жабдык салып тердиктеп, жабдыгы күмүш жалтылдап, ак берметтей сулуунун алтынай жүзү жаркырап. Жеңе желпе, курдашы, кош айтышып келишип, колтукташып кучактап, жеңелери көрүшүп, Карача хан хандыгын калың элге билгизип, жерде кашка жоргону жеңелери берметке алып келип мингизип. Калаадан чыкты чуулдап, бир далай жерге бөлүнбөй, аял эркек аралаш аман бол деп доолдап. Кундуз бөрк кийген берметтин элечи короп башына, Сарынжы келет бастырып, берметтин жакын кашына. Көргөндүн баары кайгырат, жетил жалгыздын балтыркан өмүр жашына. Карача хан атасы кайгырып ыйлап энеси, калың эл калды бөлүнүп, арткан септи жетелеп, аман бол деп калкына, ак бермет менен Сарынжы ажырап жолго жөнөдү. Оңдоп келет 5 жолдош, оогон жүктүн талганын, бири-бирине чиркешип, сеп жүктөгөн нарларын. Каалгып уктап Сарынжы ак берметке сүйөнүп, уктап келе жататта, уйкунун калган зардабын, арага нече конушуп, атан төөлөр чоюлуп, аттан аккан кара тер тамчылап жерге куюлуп, бир күндөрү болгондо, ак кыянын белине ак берметтин үлпүнчөк кайрылып кетти, желпетип, агарган шамал желине. Эки жагын караса, алдындагы тегизден адамдар көзгө көрүндү. Ак бермет көрүп ошону көңүлү канча бөлүндү. Чоочуп кетти берметтин көрүп элдин түрүнө. Эмне жүргөн адам деп зыян кылчу немеби? Алтоосунун бирине ойготсом жалгызым, катуу каарланып коёр деп. Тийбейин деп жинине ак бермет анда чыдабай, акырын түртүп, кол салып, ойготту бермет жалгызды. Укчу менин сөзүмдү, уйкудан аччы көзүңдү, урматын карап элди көр. Түрү башка көрүнөт, кылбасын бизге кесирди. Арстаным, укчу сөзүмдү, аччы уйкудан көзүңдү, алдыңда элди карачы, кылбасын бизге кесирди. Чоочудум түрүн көргөндө, алар көптүр, биз азбыз. Айталаада келтектеп, кылбасын бизди шерменде. Алтын айдар чок белбоо, асылым жалгыз уйкуңдач. Аз күн болду, кошулдук, сагынып жүргөн 2 жаш. Алдыңдагы эл жоо болсо, асылган душман шол болсо, кайнатаңдын шаарына кайра тартып, эрте кач. Күмүш айдар чок белбоо, күлүстөн жалгыз бегиме, күйдү ичим чок болуп, карайган элдин көбүнө. Касташкан душман шол болсо, каршыңдан жазган жоо болсо, кайра тартып эрте кач, жалгызым кайнатаңдын элине. Айланайын 5 жолдош, аманат жанга эш жолдош, жалгызды коштоп алгыла. Эл көрдүм түрү бузуктай, эртерээк качып баргыла.
Алды кейін тостырбай жалғызды аман алып қалғыла. Уғып сөздің жөнүнө умаштай көзін аштығы. Уйқусын чайыттай жаздығы. Уйқудан жалғыз ойғонуп, қайраттанып оңдонуп, қачырып қалчу жолборстой қантсин байқұш қомдонуп. Ақ бермет аның кеп емес, алар алдыңдан тосқон ел емес. Қаршыңдан тосқон ел болсо, қармар жоосу мен болсом. Қантесің бермет сүйілібі, қачқаным менен еп емес. Қашынан қаршы ел көрсө, қачар киши мен емес. Алдындағы көк жорго қайра тартып қақ деме. Айланайын 5 жолдош, саренжи жалғыз чап деме. Жанындағы 5 жолдош, жанға қараан 5 жолдош. Ак жагданды жүктөгөн, алма чөркөч саратан. Чуудасынан алғыла, бат чөгөрө салғыла. 100 кулптуу сандык ичинде, албарсым колго бергиле. Каргадай жаным жалғыздын кайратын силер көргүлө. Касташкан жоодон мен өлсөм, ак кыянын белине, кара жолдун ченине аппак жууп кепиндеп, ардактап мени көмгүлө. Жасаган салса көрөйүн, жалгыз экем атадан, жатындаш тууган болбосо, жалгыздыкка не дейин? 5 жолдош чапты туш-туштан, алма чөркөч саратан, бат чөгөрө салышып, арканды кыркып жиберип, ак жагдан далышып, бир кулпту колго алып, ачыша кетти жарышып. Алтымышын ачканда, 40тай кулпу калганда. Кыз алган жардан бөлүнүп, кыйын ону тартса жашчылык, кыйын күйү тарманда. Ортого алып жатканын жамаке коңур көрдү дейт. Жайында жаткан солдатка тездеп кабар берди дейт. Ак бермет менен саренжи ак кыяга келди деп, алыстан бизди көрдү деп. Ачып жатат бирдеме, жазаны колго берди деп. Кыйын болчу Жубарымбек бир баладан кырылып, ак берметти ала албай, ажыратып бөлө албай бөкөйдү кантип көрөбүз? Камындырбай карма деп, жалгыздын жазасын колго беребиз. Урматтуу бермет сулууну ушул жерден бөлөбүз. Жан алуучу желдеттер, тил билбеген калмактар, Коңурбайдан кеп угуп козголушту солдаттар. Атка минди тамамы адыраңдап чапкылап, аңгыча барып калганы. 20 колпу калганда жылас келген солдаттар туш-тушунан камады. Карма, карма, карма деп. Карсылдап, мылтык атышып, кармай турган болушту каргадай жетим баланы. Ак кыяга камалап, камчы менен сабалап, мылтык менен ургулап, колуна тийбей жарагы ак кыяда келтектеп, алды кармап баланы. 5 жолдошун карматып, ээринин үстүнө чалкасынан жаткызып, чакчайтып бекем таңганы. Саренжи жалгыз жетимдин 2 колун бекемдеп, аркасына таң деме, бутуна кишен сал деме, мусапыр кылып жалгызды минтип байлап ал деме. Алганынан ажырап, азаптуу бермет кал деме, башындагы элечек көтөрүп жерге ур деме, жибек жуулук, үлпүнчөк, башым бекем буу деме, аттан түшө жүгүрүп, алганы бермет байкуштун асылым деп чыңырып, барып жалгыз бегинин башын сүйөп тур деме. Кул жачар тайдан ат кылды, курбумду жаңы көргөндө, куу экен акем жат кылды. Текечер тайдан ат кылды, тең тушум жаңы көргөндө, тексиз душман жат кылды. Биздин үйдө жатканда, мактаган агаң ушулбу? Айтканың чабар экен, өзү адилет жан экен. Хадисинен ашты деп, енисине адеп берип жатабы? Ак кыянын белинде, ачсаңчы жалгыз көзүңдү. Биз кимден көрдүк капаны? Алганым 6 ай болбостон, атакемдин айрына аралаш 1 күн конбостон. Айрылдым сендей бегимден, 1 күндө болсо энекем көрбөдү кызмат келинден. Уруусу кыргыз укканда ушул биздей бар бекен. Жалгызым айталаада бөлүнгөн. Жаным секет курманың, айтсам тилден урушкан. Ап келди го солдатты, акем деген тууганың. Айтпадым беле мен сага, түнүндө кыркып уурдаган түймөнү шондой кылаарын. Түшүнүп туруп болбодуң, кантейин жалгыз чырагым.
Арачалар туған жоқ, ақ қияның белінде ажырап ыйлап тұрамын. Ақылымдан тандырды, қол бұтың таңылу, қозғала албас шалғылды. Айласын қандай қыламын? Артқан себім жетелеп, аралап барып көрбөдім атаңнан қалған ордоңды. Акем деген қоңырбай ашып көзін қарачы, жалғызым менеп алды жорғоңды. Ақылды қайдан табамын, айланайын қайната, артыңда ботоң қор болды. Қатарлап себін жетелеп, қалдым көрбей ордоңды. Қағылайын атаке, қарақтарың қор болды, бос тектірің тоу болды. Болушағарға кіші жоқ, босығоңдон жолду, ич болбосо жалғызым. Енекемдің жанында ажыратып бөлсөчү, айланайын қайнатам, жалғызының құрдашын алып беріп өлсөчү. Жетімшат айдатып, жекендей пақта байлатып, қарачанын төшіні жергелеп жылқы жайнатып, құда болып барсачы. Құлыныңды алсаңчы, өлбей қайната, қантейін. Келінің алып келсеңчі, керегеден шықа алап, атекем жүзін көрсөмчү. Анан кейін өлсөңчү. 60 ат айдатып, аяқтай кебес байлатып, бие сойып той беріп, кереге тартып үй тегіп, керілтіп жүкті жыйбадым. Келгендерге жүгініп, иіліп қызмат қылбадым. 2 челек су алып, енемден бата дұп алып, ертелгеш жүгіріп, алдына барып тұрбадым. Айланайын жалғызым, абалдан саға жуу екен, алдыңдан тосты туғаның. Башын өйді көтіріп, анда жалғыз кеп айтат. Қош уучум толбой тақчаға, қойсен бермет қақшаба. Уучум толбой тақчаға, урматын бермет қақшаба. Жал құйрығы бір тұтам, жаруыкер қайдан жүгірсін. Жан күйөрі болбосо, жалғызыңа ким күйсін. Жаныңды бекер қиынаба, бермет жалынғанын ким білсін. Түп құйрығы бір тұтам, тұлпарлар қайдан жүгірсін. Bir туғаны болбосо, бұл жалғызға ким күйсін. Тулданып жаның қиынаба, бермет, туйлағанын ким білсін. Жаратпай қалсын жалғызды, жасабай қалсын байқұшты. Туыбай қалсын енекем, туғансыз жалғыз менекем. Атадан жалғыз болған соң, арманын айтса көп екен. Бөкөй төртөө мен жалғыз, қуырап қалған мен байқұш, екөөнү өктөм дейді екен. Үчөөнү үлкөн дейді екен, 4-өөнү төрө дейді екен, 5-өөнү бекзат дейді екен, 6-өөнү арстан дейді екен, душман 4-өө мен жалғыз, ачуысы келсе жалғызды қарғадай басып жейді екен. Жазым болсо жалғызың, жалғыз дөбө бейді екен. Қармалды башым қыстуығы, қайғырып жүрек мұздоодо. Қаралай тұрған бөкөйің қатыным тартып алмақа. Қаршымдан салдат шығарды, қалдың ата, келбейсің, қара топырақсыз доды. Жалғызмын жаным қармооды, жан жолды шумақ бермет, жанымда жалғыз зарлооды. Жақын деген бөкөйің жалғыздың зайыбын алмақа, жабылтып салдат шығарды, жардан берер атакем, жатасың топырақ чыңдоды. Арманын айтып сарынжы ақ берметке сайрады, қансын бермет чыңырып, көккө үні ұғылып, сарынженің үстіні құлаштап барып жығылып, айрылдым жалғыз сенден деп, адырлуу қия белден деп, тұтқынға түшті бір башың, туғаныңдың жоғынан, ажыратар алым жоқ, қармаған қалмақ қолынан, қалғанда көрдім еміне, қағылайын жалғызым, қалбаймын, жетем соңыңан. Айбан салдат тұрсын бұ? Ар кемесі бір мұштап, жалғызды басып тебелеп, бұтында кишен салыну. Бош болса қачып кетер деп, мұны қойғынғы тұшап өреліп. Адам шашса қиқырат, ата менен енелеп. Қорғылды жалғыз қарыпты, көрбөдім деп ақ бермет. Ойнып күліп 10 күнші жалғыз менен жарықты. Башыма түшті қараңғы, бар бекен қолдың бошотор. Байланған жалғыз адамды. Ақ қиядың белінен айланайын атаке, ажыратты берметтен, азапты салдат балаңды. Ақтай башын қаралап, айдай бетін жаралап, табақтай бетке тақсалып, қалды бермет ажырап. Арманын айтып қақшанып,
Жабылып уруп келтектеп жалгызды жөө айдады. Жандап келип берметтин бетине тамга салар деп, бекзатынын зарпынан бетин тырмап алар деп. Жамаке менен Коңурбай ортого алып берметин эки колун кармады. Кармады Бермет колунан. Эгер Бермет бош болсо, кетмегиле жалгыздын биргелешип соңунан. Берметтен жалгыз бөлүндү, көзүнөн аккан кара жаш этегине төгүлдү. Жанды кыйнап өткөздүк жашчылык далай өмүрдү. Кайыр кош деп кыйкырып, кайта көрөр бекемин, жалгызым сенин өңүңдү. 5 жолдош менен 6 кара жолго салышты. Калаадан келген солдаттар карс тедире келтектеп, малдай айдап алышты. Каргадай жетим куу тумшук кантип алат намысты. Ортого алып жетелеп, Бөкөйдүн Ак сарай деген тамына Жамаке менен Коңурбай Берметти алып барышты. Артына колун бек таңып, жаңжалды Бермет салаар деп, азыр барса бул Бермет жаман айтып сөз менен жандын баарын чагар деп. Урматтуу Бөкөй улукка уят кылып салаар деп, жалгызынан түңүлсө акыры сөзгө көнөт деп, Ак сарай тамга Берметти камап койду бөлөктөп. Кармады деген сөздү угуп, жалгыздын карып калган энеси ак кыянын белинен Ак Бермет менен Сарынжы ажыратып бөлдү деп, билдиңерби муну деп, ар кимге барды бөжөктөп. Кабарын угуп жалгыздын аралашкан тууганы кара жолдун боюна катар тартып туралы. Кармалып тирде уктук жамгырдын жалгыз чырагы. Аял эркек калбастан жүргүлө көрүп калалы. Жалгыздын иши курусун жабылып 4 дөбөттөр чайлаган экен баланы. Ажыратаар алы жок кара жолдун кашына үркөрдөй болуп жайылып, энеси байкушалы жок кулунум деп чыңырып, далайга үнү кылып, куу көчөнүн башында кулаштап жерге жыгылып, жанына келген киши жок, кемпир өлүп калса да жан адамдын иши жок, башын сүйөр бала жок, бала үчүн түштү кайгы чок. Азыраак эли чуулдап алдынан тосуп карады, ар кимиси бирден чаап айдап келе жатканы армандуу жетим баланы. Жалгыздын иши курусун деп, жамгырдын көзү бар болсо, Бөкөй кантип урсун деп, жаныңа жакын келделе, жабылып ыйлап жүрделе, эч болбосо жалгыздын бетинен өөп калалы. Өзүнө жакын хан Бөкөй өксүткөн экен баланы. Уялбай эле Берметти ушул Бөкөй алабы? Ак Берметти алса да айдатпай эле койбойбу? Агасынын артында каргадай жалгыз баланы. Чуулдап ыйлайт тууганы, атасы менен бир көскөн акылдуу дос курманы. Өлтүрөт Бөкөй көрсө деп, жамгырдын ак ордосун аңтарып, аракет кылып биришке жүргөн экен бул дагы. Кармаптыр деп булуккан жамгырчынын баласын, сандыктын баарын аңтарып, издеп жүрөт бугурман. Калмактын ханы Күлдүргө хан жамгырчы дос болуп, ошонун кол койдурган кагазын. Анда жалгыз солдатка ушул жерлик элмин деп кармап берген Бөкөйдүн калктагы бузук менмин деп, солдатта болсоң бир азга аз уруксаат бергин деп, 1 саатка суранып, өңдү көрсө жүз таят Бөкөйдүн жүзүн көрөйүн, карыган энем бар эле, кайыр кош айтып келейин. Алып кал деп сурайын, алып калса солдаттан жашы жеткен апамы колум менен көмөйүн. Агабыз эле Бөкөйгө арзымды айтып көрөйүн. Таңылган колу чечилбей 1 саат жооп беришти. Артынан ээрчип жалгыздын 6 солдат келишти. Кара жол менен чыңыртып, саатын бүтсө айдайт деп, каргадай жалгыз жүгүрүп, кара жолдун боюнда камалган Бермет бир тамда кайгырган үнү жалгыздын Берметке калды билинип. Менин жалгызымдын үнү деп калмактар кармап алды эле, бу жакта кантип жүрөт эле деп, чалындап, жаны өрттөнүп, Бермет күйүп кетти дейт. Каалгасы теректен карс тедире тепти дейт. Каалга калды жарылып, анындагы колу бош эмес, артында жүрөт таңылып. Жара тээ бешикти жалгызым токтой тургун деп, Ак Бермет келе жатканы аркасында чаңырып. Эзилишкен эки асыл бири-бирине табылып,
Кармашар колу бош эмес. Ийиндери талышып, кошулушуп алышып, хан бөкөйдүн кашына барды булар жарышып. Барса бөкөй отурат, алтындан кылган тагында, кашына келип караса, ажыраттык деди эле. Дагы эле ак пермет жүрөт жанында. Ан турган бөкөй көөнү жок, жалгызды ажыратып калууга. Эң мурун жалгыз кеп айтат. Эсенби аке деп айтат. Арман жок көрдүм бетиңди, айыптаар кылган ишим жок. Алдымдан солдат чыгарып, айдатып жүргөн душман ким? Айланайын уялаш агаңдан калган жетимди. Башыма кара түн болду. Баатыр бөкөй туушкан, мени байлаткан киши ким болду? Падышадан солдат алып келип, айдаткан киши ким болду? Балапан көзүм чачырап, жайнаткан киши ким болду? Алтындан болсун тагыңыз, ачылсын бөкөй багыңыз, биздин жалгыз эле жаныбыз. Айдады солдат бек байлап, арбагын сыйлап акеңдин ажыратып калыңыз. Жигиттер көнсө парага, жергеси менен туташ бер, жетип калар малыбыз. Жетимиңди айдатпай, жезиттен алып калыңыз. Анда бөкөй кеп айтат. Абалап учкан зар беле, адырда жаткан калың мал, арсыз жетим Жубарымбек. Атаңдан калган мал беле, жаныңда жүргөн ак пермет, малдын жөнүн сүйлөйсүң. Сага ыра көрчү жан беле, айдаткан душман кайсы деп, айтасың жетим ары жок. Айдаткан душман анык мен, алып кал мени аке деп, атаңдан түйүнө бар беле. Баатыр кылат пайдасын, саятчы тегет чайласын. Калжыратып сүйлөтпөй, убара кылып берметти өйдөлдыйга сүйрөтпөй. Кайда жүрөт солдаттар, муну казыр айдасын. Тийбесин билди бөкөйдүн, тирүү жанга пайдасын. Анда жалгыз кеп айтат. Көрдүм бөкөй өңүңдү, калтырбай айтып кетейин, көөнүмдө арман кебимди. Айыбым жок айдатып, бөкөй азапка салдың өмүрдү. Алмака пейлиң бар экен, ажыратып сен менден ак пермет сулуу келинди. Жакын жатты билбеген, ниетиң кара, залимсиң. Көрсөттүң сен заарыңды, ээледиң менин шаарымды. Экинчи нысап кылбастан, алдыңбы бермет жарымды. Ажыдаардай куу залим, сордуңбу менин канымды. Арачалап алаарга атамдын көзү болсочу, мени ай талаадан ыйлатпай, алып келип берметти, жалгыз айлына бир түн консочу. Жан тууганы жок болсо, мага окшогон жетимди жаратпай эле койсочу. Эстебедиң агаңды, башыңда пейлиң билгемин, сендей көңүлү бузук адамды. Өлүп калсам айлам жок, өлбөй тирүү соо болсом, аман эсен келермин, ак перметтей сулууну алганыңды көрөрмүн. Жалгызга дагы күн тууса, бөкөй, жазаңды колго берермин. Убалы сенин мойнуңда, арам өлсө энемдин. Каңтарбай миңдин кара боз, мени хан бөкөй алып калбайт-ку. Кантесиң бермет, кайыр кош. Арка чачың түйүп ал, мени 60 күнү күйүп ал. 60 күндө келбесем, ажалым жетип өлгөнүм. Алдыман солдат жиберип, адам деп жүргөн кайнагаң, ан турган итке тийип ал. Желке чачың түйүп ал, мени 70 күнү күйүп ал. 70 күндө келбесем, жезиттер мени сойгону. Жетимди кармап өлтүрүп, жегиштер канга тойгону. Жеңесиндей асылып, жетпей жүрөт алпырып. Жетебиз бөкөй итиңе, ак пермет байкуш тийип ал. Хан бөкөйгө тийгенде, сенин каалап көөнүң сүйгөндө. Жаңыны кийсин жаркылдап, эскиңди чечип бере жүр. Эк ортосу жапжакын, бермет, энемдин жүзүн көрө жүр. Ачкадан өлүп калбасын. Ак бастеке чай демдеп, алып келип бере жүр. Ада сенин кайненең, бермет, арбак үчүн көрө жүр. Келбей калса сарынжы, тиерсиң бөкөй акеме. Кызылды кийсең кылтылдап, жаман кийимиң бере жүр. Жакын эле арасы, жалгыз эле баласы. Жан апам жүзүн көрө жүр. Карыган киши кардачып, кароосу кетип өлбөсүн. Кайырың болсо бере жүр. Кантесиң бермет айрылдың, кайненең жүзүн көрө жүр. Деп ошентип сарынжы арызын айтты буркурап, арманын айтты чыркырап. Райым кылбайт бөкөй хан, ыйлап жатат,
курган жан. Анда ак бермет минтип кеп айтат. Кулунтайдай курдашым, аралашып баш кошкон, акылым сүйгөн муңдашым. Ата-энем сүйүп кошконум, менин акыреттик досторум. Ажырап чыны калдымбы, айланайын бостогум. Айттың жалгыз кебиңде, ажыратып өзүңдөн акем алмак бекен келинде. Кайгыга салып отурат жалгыздыктын зарпынан жаш балапан өмүрдө. Менин себимди журту талады. Арка болот деп жүрсөм, айдатып элден жоготмок. Жалгызым агадан калган баланы. Жалгызды байлап беришип, Коңурбай менен Жамаке ортого алып жетелеп, алып келди өзүмдү. Колумду байлап таңышты, бир тамга камап салышты. Каргадай жалгыз баланын катынын тартып алмагы кайнагага намыспы? Кулду куруп жүгүнүп, уяла турган акемди, о, жалгыздык курусун, убагы жок. Тааныттың, ажалга башын байлаба. Айланайын жалгызым, анчалык боздоп сайраба. Сен айтып койдуң бир сөздү, алдыңа келген келинин алсын кантип кайнага. Кайгыга жаның байлаба, кантесиң жалгыз сүйлөйсүң. Каргадай жалгыз ининин катынын тартып алам деп, кантип айтсын кайнага. Айдатып ийип иниңди ак берметти алам деп, аке, айтканыңыз чын беле? Келбей жатып мен шурду талашка түшкөн шум беле? Адилет аке ханыбыз, арманын айтып боздотпой, иниңди ажыратып калыңыз. Жалгызымды алып калбасаң, өз теңимден ажырап, өзүңө кантип тиейин? Тиймек турсун көздөп ал, өлтүрсөң жаным таптаяр. Иниңди алып калбасаң, катарымдан ажырап, кантип сизге тиейин? Тиймек турсун көздөп ал, өлтүрсөң аке жан даяр. Турумтай ушту жылуудан, тууганың көп, сен жалгыз айрылдың бермет сулуудан. Жагалмай ушту жылуудан, жалгыздыгын мен айтсам, көнбөдүң неге мурунтан? Жакының душман болгон соң, жалдырап курбум айрылдың, жактырган бермет сулуудан. Жан экенбиз экөөбүз, жаш кезде ыйлап муңдандык, жаман күндө туулган. Кайра келер бекенсиң, калмактан аман айлыңа. Айыптар кылар ишиң жок, түшүнсө күлдүр дайныңа. Убайым тартып сен менден жалгыз ушу баштан айныба. Арка чачым түйөрмүн, асылым сенден ажырап, агаңа кантип тиермин? 60 күн деп айтасың, ак бермет өлүп калбаса, 6 жылы күйөрмүн. Азаптан башым бошосо, айланайын энемдин алдына барып жүрөрмүн. Аманыңды тилермин, 6 жылда келбесең, артыңдан издеп барармын. Аманат жаным курмандык, кайра чачым түйөрмүн. Канча бир жылы күйөрмүн. Каалап жаткан кайнага, камоодон башым бошотсо, кагылайын энемдин жанына барып жүрөрмүн. Бошонсоң жалгыз эрте кел. Карып жаным курмандык, кагылайын жалгызым. Кара көзүм талганча жолуңду карап күйөрмүн. Агаң душман арга жок, айласын кандай кылалык? Ырайымдуу жан болсо, колумду чечип койгула. Келеби жалгыз келбейби? Билем тамак менде жок. Колум менен жалгызга берейин бир пиала суу алып. Берметтин колун чечүүгө ал жерден киши чыгабы? Айбатынан коркушат ант турган бөкөй зулумдан. Аман бол жалгыз ажырап, кетип бара жатырсың, арзыган бермет сулуудан. Кайрылып учкан өрдөктүн карала моюн бозу бар. Калмактан аман кутулуп, кадыр кечиң берметти кайрылып келип өзүң ал. Кыялап учкан өрдөктүн кызыл моюн бозу бар. Күнөөлүү иштен кутулсаң, кыз алган жарың берметти, кыйбатым жалгыз өзүң ал. Жатындаш киши жок экен, жалгызым сенин жергеңде, ачылат эле көңүлүм энемдин жүзүн көргөндө. Инисин берип калмака берметти алмак турбайбы? Бети жок акең шерменде. Балтыркан элек кулпурган, башынан көөнүн буруптур, барбай жүрүп сыртымдан. Ач карышкыр кузгундай акеңде уят жоктура. Инисин берип калмака келген элден уялбай, келинине умтулган. Тилеги болбойт келинден,
Тийбеймин жалгыз акеңе, кайгырба менин жөнүмдөн. Куруп калсын кайнагам, душманын жыгып алгансып, кулалыдай теминген. Албай жатып айырды, 60 төөдө себемден. Аман болгон жалгыз деп, жанына келип Акбермет, кармашар колу бош эмес, көзүнөн жаш төгүлгөн. Жүрөгү кайнап ташкындай, нагыз көктөм жазгандай. Тул туюп бөкөй отурат, албарсты келип баскандай. Ачуусу келип арбайып, кубулуп, өңү саргайып, Берметтин айткан кебине жеттим деп бөкөй жүрчү эле. Акбермет сулуу периге: акмактыгын көрдүңбү? Айыбы жок өлтүргөн акчайымдай теңине. Каалаганы ырас деп хан бөкөй жүргөн ишенип, бузуктардын кебине. Кааламак турсун Берметти, карасын көрүп урушуп, келер эмес ченине. Мас болуп бөкөй жүрүптүр, торпок өлгөн сыйырдай. Куру тулуп териге. Бөкөй туруп кеп айтат: айдабайбы жетимди? Көрүнгөн менен урушуп, абийирди кетирди. Солдаттар, айдап эрте апар. Күн түн өтпөй, даргас деп, Күлдүр хан кылсын өкүмдү. Тиерсиң түбү келиним, көңүлүн улап турасың, көк жетим жалгыз эриңин. Аңгыча солдаттар келип жалгызды бөкөйдүн жүзүн билген соң, аркасынан түрткүлөп, айдап мындай жүр деди. Көргөндүн баары чуулдап, колунда кайрат чама жок. Эртеден жалгыз деп айтып, ээрчий түшүп Акбермет кала берди зырылдап. Айдап кетти баланы Жамаке менен Коңурбай, алып келип Берметти баягы тамга камады. Камалды Бермет кайгырып, калдым деп бектен айрылып. Ыктыяр эмес Берметке кара ниет бузуктар жатышат хан бөкөйдү бай кылып. Кармалып кеткен жалгызым келеби деп кайгырып, толкуду кайнап жүрөгүм. Кашыма келген бир жан жок, караңгы тамда зарланып, кагылайын жалгыздын кадырына күйөмүн, жүрөккө муздай кайгалып. Жүрбөдүм бирге аз күнү, курдашым кетти айдалып. Зордуктап алып берем деп, жинди болгон кишиче менин соо жаным турат байланып. Кейдим арман сен үчүн, жалгызым келер бекен айланып. Кутулар күнүм бар бекен, мен мына чырмалган капкан тузактан. Ининин зайыбын алам деп, кайнагам кетти нысаптан. Кереге тартып үй тигип, кетип калган жалгыздын. Кеңешип сүйлөп биригип, турбадым алдында 5 күн буралып. Куу көңүл ачылбадың кубанып. Алып берем деп бөкөйгө аял эркек бүтүн жоо. Ачкадан жүрөк ысыса, кайыр десем бербейт го. Бир кесе муздак суу алып. Алмадай болгон ак бетиң кызылы кетип бозорду. Кыз кезимде баш кошкон кыйбатым жалгыз бегиме кыялды кайта кошуорбу? Жаш тилеги көл деген жардам кылар киши жок. Менин жазылган бактым ошолбу? Кубатым жок курсагач, куугунга түштүң 2 жаш. Курдаштын гүлүн көрө албай, куурадың тамда алтын баш. Ичпедим тамак 2 күн, кай жерде бара жатасың, менин кагылайын жетимим. Келтирер бекен ордуна, кейиген иштин кетигин. Келини тийбейм десе да, күйөөмдү берип калмака, менин гүлүмдү чачып ар жака. Күнөөсүз тамда калганга, кашайсың көзү темселеп, көрдүңбү кайнаганын өкүмүн. Күч келет тилим каргаарга, күчтү Кудай бербедиң, күйөөмдү алып калганга. Күйгөн жан жок биз үчүн, күнөөсүз тамда калганга. Келелек жатып келинге кемиреңдеп көз арткан, хан бөкөй эмес акебиз. Кара соону жээктеп, баягы балык жечүү чаргарга. Тирүүлөй боздоп айрылган, бар бекен биздей жалганда. Менин алтындан калка күбөгүм, азабын тартып жалгыздын арчадай күйдү жүрөгүм. Пешенимде жок беле бербейт менин тилегим. Жалгыз Бермет чыңырды, жалгызын айтып бир далай, жанында жолдош киши жок. Ары ачка кайгылуу Бермет шайы кетип жыгылды. Айтылып бүттү Берметтин көөнүндө күйгөн арманы. Ажыратаар жалгыздын
болбоду эч бир жардамы. Эсинен чыкты бөкөйдүн бир туугандын арбагы. Жалгызды айдап жөнөдү калмактардын шаарына. Кастык кылды агасы каргадай жетим багына. Уялбай бөкөй көз артып инисинин жарына. Жамгырдын көзү барында дос болгон экен ал өзү калмактын гүлдүр ханына. Жалгызды кармап алды деп элине кабар билинген. Достук жөндөн кол коюп, гүлдүрдүн берген кагазын жамгырчынын үйүнөн курман таап алыптыр. Кагазга жамгыр жаздырган ар убакта көз сал деп, артында жалгыз баласын. Мен курман алдынан тосуп барайын, мен дагы аралашкан агайын. Кармалыптыр деп ыйлайт менин катарымдын мерейи. Калкасы тийген жамгырдын каргадай уулун айдаткан. Кашайган бөкөй не дейсиң? Кагылайын жалгыздын кагазын колго берейин. Кагазда бар гүлдүрдүн өзүнүн жазган каламы. Достукту танып кетпесе доңуз кыяларамы. Адилдик кылса куткараар алдына барган баланы. Хан бөкөйгө көрүнбөй качып курман бекинип, чер токойду аралап жүгүрүп келди курманың. Кыйчалыш өтүп кеттиле. Кыйкырды курман жалгызга тура тур деп өкүрүп. Токтолуп жалгыз тур деме, баланын сөзүн макул деп, солдаттар аяр кыл деме. Курман келди жүгүрүп, кагазды таап алганга жалгызым кутулат деп сүйүнүп. Кагазды окуп караса, ак бермек менен саненчи аттары турат чийилип. Гүлдүрдүн колу коюлуп, адилдик кылса гүлдүрдөн кутулуп келер жалгыз деп курмандын көөнү тоюнуп. Кагазды курман бер деме, кайран атаң дос болчу, калмактын гүлдүр бегине. Дүнүйө бербей болбойт деп, жалбырактай көп кагаз жалгыздын түйдү белине. Абалы мурун бергин деп, аябай акча көп берип, жалгызым кутулсаң эрте келгин деп. Кагазды көрсөт көзүнө, ал дагы белиңе түйгөн акчаны сун гүлдүрдүн өзүнө. Парага көөнү бузулуп, бар кете бер деп койсо, жалгызым ажып эмес өзүңө, кутулсаң эрте келгин деп, курманы кең менмин деп, зорго келдим, жашынып, бөкөй көрсө өлдүм деп. Абада жылдыз боз эле, атаң менен дос эле. Апсайган картаң аюудай, жалгызым атаңдын досу ошо эле. Кайтып кел аман калааңа, кайгырбаган киши жок каргадай жалгыз балага. Көрбөй калды энеңиз, айланайын жалгызым, келбей калам дебеңиз. Курманды көздөй бет алып, каргадай жетим кеп айтат. Эркелетип чоңойткон элден мурун биринчи эненин жөнүн көп айтат. Берсем аздык кылбайбы, курман белиме түйгөн пулдарың? Мен жалгызга ким күйсүн, күйөт деген бөкөйбү? Берметти алам деп жатат. Бети кара тууганым, атаң башка болсо да аралашып бир көстүң. Арбагын курман сыйлагын. Кармалыптыр жалгыз деп, калган кагаз достукту калтырбай издеп жыйнадың. Карыган кезде кайгырып, калды энем куутумшук, калбасын өлүп бир жерде. Катар элең жамгырдын кадырым курман сыйлагын. Жок экен күйөр элибиз, өлүп калса кемпирди аруулап таза жуудуруп, ак кепиндеп көмүңүз. Атама жолдош киши элең, айткан ушул кебибиз. Атамсың сен да бир жүргөн, бизди агабыз бөкөй бүлдүргөн. Парага теңге пул берип, куткараар бекен башымды. Кутулсам ошол гүлдүрдөн, кайрылып кайта келгенче бөкөй алаар бекен келинди. Кутулсам келип калаармын, алыс кылса өлүмдү. Карыган кемпир апама каралап курман тура көр. Кайыр кош айтып курмандан, кайгырып жалгыз бөлүндү. Аман келгин балам деп курман ыйлап чаңырып, көзүнөн жашы төгүлдү. Токойго курман кирдеме, топураган солдаттар токтобостон жүрдеме. Курман кагаз бербесе, достукту жалгыз билбеди. Белине түйдү бекем деп, кагаз акча аралаш, канча күмүш тилдени. Берейин деп параны, эскирип кеткен достукту эсине алаар дейсиңби?
Ештеме билбес арамы. Айланайын десе да, айдаган солдат көнөбү. 5 жолдошу жанында пенде болуп айдалды жамкырдын жалгыз жөлөгү. Бутуна кишен салынып, артына колу таңылып, айдап барат солдаттар. Топурактан көзү көрүнбөй, кара жолдун чаң учуп. Артынан келер тууган жок, жалгыздын иши курусун. Кор болдум деп сарылып. Кара жолго салышып, ат менен бирге жарышып, арманы көп жалгыздын ачкалыктан карышып, Күлдүрдүн турган шаарына күнү түнү тынбастан, эки жакка чыгарбай солдаттар жеткирди башка чабышып. Күн төмөндөп бешимде, намаз дигер кечинде, муштумдай болуп чаң уюп, ар киминин көзүндө ырайым кылбай солдаттар ыйлаган менен. Тууган жок, байлоодон колун чечүүгө карамалча чапкылап, калаага айдап бар деме. Аралаш чаңда келатып, 5 жолдош калып бир жакта, Сарынжы адаштырып кал деме. Аны менен иши жок, белгилеген киши жок, солдаттар бешөөн айдап ал деме. Эсептебей санабай түрмөгө камап сал деме. Өзү жалгыз жүгүрүп келе жатса Сарынжы, алдынан бирөө чык деме. Алдында турган кишиге анда жалгыз кеп айтат: «Аке, мына ушунда тура тур, айтканымды уга тур. Келдим көрбөс жайга деп, мендей мусапырга жардам кыл, бир жаныңа пайда» деп, күнөө көрдү сураачу Күлдүр деген калмактын «Аке, турган жайы кайда?» деп. «Агалык кылсаң алып бар, Күлдүр хандын өзүнө, мени көрсөтүп кой көзүнө. Айта турган арзым бар, адилдик кылса өзүмө. Аке, чечкин азыр колумду, көрсөтүп кой, барбасаң Күлдүргө барчу жолумду. Улукка кошо бир жүрсөң, убайым кайгы менде көп. Аке, сен угаар элең сонунду». Баягы киши кеп айтат: «Бала кезден байланып, башың сотко айдалып, каргадай болгон бечара кайдан жүрсүң?» деп айтат. «Жакын эле жерде» деп, Күлдүрдүн турган калаасы. «Күнөөң сенин эмине? Өзүң кимдин баласы?» Анда жалгыз мындай дейт: «Сураба ата, тегимди, кыйнабай азыр кое тур, кысылып жүргөн көңүлдү. Алып бар баштап Күлдүргө, анан уккун жөнүмдү». Ырайым кылды балага, колун чечип таңуудан ээрчитип алып жалгызды жөнөдү Күлдүр турган калаага. Эшигине эл батпайт, канчалары суралып, канчалары камалып жаткан экен далайы, кутулгандар таралып. Куугунтукта жүрсө да курчтугу бар, сынган жок, жалгыздын эсинде бар балалык. Күлдүр ханың кайда деп, үстүнө сурап кир деме. Тең калбаса киргизбейт, эшигин тосуп жүргөнү. Сарынжы ага да берди параны. Колуна теңге тийген соң, кайда барсаң жол бош деп кое берди баланы. Такта отурган Күлдүрдүн жүрүп турган араны. Киргизди, жүр деп жол ачып, жолуккан киши баягы. Үстүнө кирип келдеме. Үлкөн Күлдүр падышага Сарынжы салам бердеме. Оюна келбей жалгыздын курмандын берген кагазы, тимеле бет алдынча кеп айтып, тартынбай хандан сүйлөдү, жамкырдын жалгыз баласы. Бири-бирине кабарлаш, залимдердин бузугу, айыптар кылган ишим жок, көрдүм мына ушуну. Аяшата Күлдүр хан, башымдан учуп соолуду балалыктын кызыгы. Кара боор болдурук, кош канатын кыйдырып. Эмне кылдым силерге, айылда жүргөн мендейди жиберип солдат жыйдырып. Туу бээңди сойдумбу, тукуратың жардымбы? Бак чарбагын кыйратып, мен сенин малыңды уурдап алдымбы? Казынаң оозун ачтымбы? Бир айыптан жаздымбы? Кыйнадың менин жанымды, кызыңды ала качтымбы? Согумуңду сойдумбу? Айдатып мени келгидей айыптуу киши болдумбу? Айтсаңчы Күлдүр сөзүңдү, жок эле менин айыбым, сулуу чыкты зайыбым. Жетими элем элимин, жетил элек өмүрүм, айдаткан бөкөй агабыз, аламын деп келинин. Аяшата Күлдүр хан, айтканыма ишенсең, айыбың кайсы, бала деп, адилдик менен сурасаң, ан турган бузук бөкөйдөн башкага
Болсо мунасаң, курч жүрөгү токтобой айтып салды бир далай. Жамгырдын жетим баласы айтканына түшүнбөйт, эмне деп суроого Күлдүргө кезек бербестен кээде ыйлап муңайып сүйлөп жатат Сарынжы. Келишинче чамасы өлдү дебестен чыгарып, унутуп Күлдүр койбосоң, мен Жамгырчынын баласы. Ишенбесең мынакей, мөөр басып кол койгон Күлдүрдүн берген кагазы. Абада жылдыз боз эле. Атам өлдү барбадың. Менин атам Жамгырчы. Сени менен дос эле. Эртеден бери күүлөнүп, менин сага эркелеп сүйлөгөнүм ошо эле. Өзүң менен дос болгон Жамгырдан калган балабыз. Эч айыптар ишим жок. Ак кыянын белинен алдыман солдат жиберип, ак берметти алам деп, бизди айдатты Бөкөй агабыз. Алам деп жатат келинин, артында уулу мен болсом, Жамгырчы дос теңеңин. Жаштыктан кабар бербедим, Жамгырчы досуң өлгөндө. Каттабадың Күлдүр хан Жамгырдан айрылып, капалуу жаткан элдерге кабарың билбейт болчумун. Акем менен достукту анығын билдим курмандан. Кагазды колго бергенде хан Жамгырдын иниси каргадай жалгыз баланын катынын тартып алмакка кармап берип отурат. Урукташ туулган жапжакын. Уятсыз Бөкөй шерменде табыңыз Күлдүр күнөөнү. Мен өлтүрүп алмакчы келин Бермет сулууну Бөкөйдүн ушул тилеги. Алганы сулуу болду деп айдатты мендей жетимди. Достуктун жалгыз уулуна солдат берип жиберип, Күлдүр хан кылдың өкүмдү. Атадан жетим мен байкуш ак Берметти алам деп, агабыз Бөкөй бир тууган айламды жаман кетирди. Акыйкат кылып сураңыз, арка болоор ага жок, айласын кандай кылабыз? Айыбым жок башкача, алганым сулуу болгон соң айдалып келип турабыз. Камады солдат келтирбей, кашымда 5 баланы. Алар да мендей жаш эле, жетпилелек кадамы. Ушун айтып Сарынжы белинен чечип бердеме, ап келген акча параны. Кагаздан кийин акчалып ачылды Күлдүр кабагы. Тагынан түшүп бергел деп колунан кармап баланы. Келген жерде урушкан, түшүнгөн эмес тилине. Кагазды окуп түшүнүп, Жамгырдын уулу экен деп, жала кылган сөз менен жазакер кылсам бекер деп. Катынын тартып алмакка кастык кылган Бөкөйгө кашым алып баланы өзүм барсам бекен деп. Каарды эле Күлдүр хан бирок баланы көрүп бошоду. Колун алып тааныды. Өзүнүн жазган кагазын өлтүрбөй турган түрдөндү. Жамгырдын жалгыз баласын алпарып аны үйүнө арага коюп бир киши түшүндү Күлдүр тилине. Үйүнө бир күн кондуруп, каарды улук болсо да жетимди көрүп боор ачып, достуктун ойлоп түбүнө эртең менен таң атты. Эмне сурайт менден деп, ортодо тилмеч көп айтат, атанын сөзү ушу деп. Арада тилмеч көп айтат, анда бала мындай дейт. Күлдүрдөн кылган тилегим эртерээк үйгө кетсем деп. Эзилип турат жалгыздын жалындап күйүп жүрөгү. 40 солдат берсин атабыз. Кыз алганым Берметке кызыккан Бөкөй бузуктун кыйноосунда жатабыз. 40 солдат берсе ээрчитип, алпарайын тобума. Бөкөйдү кармап ап келсин Күлдүр хандын колуна. Бошотпой бекем чырмасын темир капка торуна. Сыйласа Күлдүр кебимди 60 төөк арттырып, кайнатам берген казына ак кыяда талаткан ар түрдүү буюм себимди. Аркасы Күлдүр тийбесе, ала албаймын Бөкөйдөн ак жерден кармап айдатып, азаптуу болгон кегимди. Айтканына макул деп, Күлдүр хан сөзгө көндеме. Алдына бир ат мингизип, айыбынан куткарып, башына боштон бердеме. Керек болсо солдаттан 1000 солдат алсын деп, кубаты жок жетимче айбаттуу болуп барсын деп. Бөкөйдөн кегин алсын деп. Жетимдин чыксын капасы, биригип кошо барсынбы? Биздей Күлдүр атасы. Атасы мунун Жамгырчы абдан жакшы киши эле. Мени менен агайын Бөкөйдү кармап ап келсин, чыга албас жерге салайын. Салдырайын зынданга,
қатынын тартып алам деп қастық қылған немекен? Қарғадай жетем туғанға ерте кетсем екен деп елеңдеп тұрған Саринжи ерін апкел тоқы деп жүгіріп ырғып менді дейд Гүлдірхан берген буданға 40 солдат берді ерчтіп 5 жолдошты естен шығарып жүріп қалды туғанға. Бара жатып Саринжи 5 жолдош түшті есіне қайтып келді чапқылап аяшата Гүлдір деп арқаңды маға білдір деп мен бір досыңдан қалған қарыптыр есімді Құдай алыптыр азапты көрсе бір көрген аралашып бір жүрген 5 жолдошым қалыптыр атам өліп жаш қалып айта албай жүрдім мен саға аяшата Гүлдірхан ар сөзімден кезеген тигізген Гүлдір жардамың ақылыңда бар болса ар жылда барып атамдан алтын күміш алғаның қамалып жатат бір тамда менің алған бермет жарларым қарып қалған кезеле білбей қалдым көрбөдім қағылайын апамдың қай жерде өліп қалғанын 5 жолдошым шығар деп жақын адам бұлар деп Гүлдір бұйрық бердеме зынданда жатқан 5 жолдош шығарып алып келдеме достықтан бір ат мингіздің 5-өө 2-өө кетеби аяшата Гүлдірхан 5 аттың күчін бер деді 5-өн атқа мингізіп 40 солдатты ерчтіп қаладан шықты талаға анан Саринжи жалғыз кеп айтат 40 солдаттың 30-ын дайындап 5 балаға артымдан барғын жайырақ 10 солдатты мен алып мұрынырақ барайын мұсапыр болып қалдыле берметтен хабар алайын көбірек сөзге келе албай күйіп тұрған жалғызың қамчы ұрып жөнөдү араға жүріп уақыты елдің алды жатарда аттары терге чөміліп аттың оозун жыйбастан араға тоқтоо қылбастан жалғызың жетіп келіптір 2 күн мұрын ақ бермет түнкісін түш көріптір ақ берметтің түшіні жалғызы келіп қалыптыр алам деген бөкөйді башына қайғы салыптыр көтеріліп жүрегі көрген түші анықтыр жалғызым келет екен деп жатқаным менен бекер деп андан мұрын берметке аял менен еркектен бөкөй арач салған қанчадам асти бермет болбогон ошентип бөкөй чарчаган анда бермет ойлогон чарчап қалған бөкөйгө тием деп хабар кылайын бир жерге топ-топ жыяйын аман есен кутулуп ар жерден издеп жүргөнчө чогултуп баарын турайын аман есен кутулуп бир жерден кармап алсын деп ак бермет акыл кылыптыр айылдың келіп сыртына атын беріп солдатқа кылычын сууруп кынынан кыйналып жүргөн Саринжи дайынын тыңдап угуптур. Алымкул Өсөнбаевдин вариантындагы Саринжи бөкөй кенже эпосын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.